Жогорку Кеңештин төрагасы айымдарды майрамы менен куттуктады. Бүгүн Жогорку Кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков жана депутат Зарылбек Рысалиев Кыргызстандын жети дубанынан келген айымдарды Эл аралык аялдар күнү менен куттуктады. Бул тууралуу Жогорку Кеңештин басма сөз кызматы билдирди. Сыйлагандардын арасында Роза Айтматова, Лайли Укубаева, Аалы кызы Назира, Динара Чоочунбаева, Гүлшайыр Садыбакасова, Гүлмира Турдубаева, Алтынай Жусупбекова жана Самара Токтокунова бар. Аларга гүл десте менен белектер тапшырылды. Төрага аталган айымдар бүт өмүрүн өлкөнүн өнүгүшүнө арнап келишкендигин жана азыр да барандуу саламын кошуп жаткандыгын белгилеп, аларга терең ыраазычылыгын билдирди. Сиздердин эмгегиңиздер баа жеткис. Баардык аял заты, апалар болобу же эже карындаштар болобу, баарынан мурда үй бүлөсүнө, балдарына, жакындары менен туугандарына күйөт. Ошол эле маалда аялдар иштеп дагы жетишип, коом турмушуна дагы жигердүү аралашат. Баарыңыздарга бекем ден соолук, аял затына тиешелүү бакыт каалайм, дейт Дастанбек Жумабеков.